Саламатсызбы, келиңиз, эмне иш боюнча келип? Гүлайым Байшириева жоопкерчиликтүү, кооптуу кесипти аркалап келе жаткан кайраттуу айымдардын бири. Ал Нарын аймактык сот приставдар кызмат бөлүмүндө 3 жылдан бери үзүрлүү эмгектенип, өз ишинин мыктысы катары таанылып келет. Сизди биздин инструкциянын негизинде текшерип коеюн. Каарман үчүн ар бир күн чоң жоопкерчилик менен башталат. Анткени сот приставынын кызматы тактыкты, чыдамкайлыкты жана эрктүүлүктү талап кылган кесип. Көпчүлүк эркектер менен иштеген тармакта ал алардан кем калышпай эмгектенип, кооптуу жана татаал ишти ийгиликтүү аткарып келет. Каарманыбыз бул кесипти тандаганына сыймыктанат. Сот процессинин катышуучуларын жана башка адамдардын сот жыйналышындагы процесстердин тынч өтүүсүн коомдук көзөмөл жүргүзөбүз, коомдук коопсуздуктардын алдын алабыз. Эми бул сотко келген жарандардын коопсуздугун камсыз кылып аткандыктан, тынч өтсүн деп, соттордун жана сот отурумунун катышуучуларынын коомдук коопсуздугун камсыз кылабыз. Сот тарабынан чыгарылган аткаруу токтомдорун аткарабыз жана сотко келбей койгондо, эки үч жолу келбей убара кылганда, бизге деген сот тарабынан токтом чыгат, мажбурлап алып келүү токтому. Ошол мажбурлап алып келүү токтомдорун аткарабыз. Сот процессин үзгүлтүккө учуратпаш үчүн өзүбүздүн кызматыбызды кылабыз. Кызым, келиңиз, окуңуз, чечиңиз. Кызматында принципиалдуу, так жана өжөр кызматкер Гүлайым Байшериева үйүнүн босогосун аттар менен мээримдүү эне, жароокер жубайга айланат. Ишинен шашып келип, балдарынын тамагын жасап, алардын сабагына көңүл бөлүп, үй бүлөсүнүн камын көрүүгө жетишет. Балдардын тарбиясына, жакшы тарбия алышына, билим алышына аябай өзүбүздүн болгон күч аракетибизди жумшап келебиз. Балдарыбыз ошо жакшы татыктуу билим алып, тарбия алып, ошо Кыргызстанга жакшы, пайдалуу, мыкты инсандардан болсо экен деп, өзүрлүү эмгектенип, жакшы тарбия бергенге аракет кылып келатабыз үй бүлөбүз менен. Балдарым болсо учурда окууда мыкты жетишкендиктерге жетишип келатат. Кесиптештери дагы Гүлайым Байшириеваны адамгерчилиги, жөнөкөйлүгү жана эмгекчилдиги үчүн терең сыйлашат. Алардын айтымында, ал ар дайым жардам берүүгө даяр, ишине жоопкерчиликтүү мамиле кылган мыкты кызматкер. Кыздардын эмгеги эркектер менен эле бирдей деп айтсам болот да. Булар да күнүнө постко турат. Эгерде бала жетишпей калганда, айла күнү баласын алып келип, постко турушат, сутка турушат. Мен Байшериева Гүлайымды 3 жылдан бери иштесем, жакшы. Өзү аракетчил, эмгекчил, үйдө мейирман эне. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотуна караштуу сот департаментинин эки жолку грамотасы менен сыйланган. Биз ушундай кызматкерлер менен сыймыктанам. Каарманыбыз үчүн кесип менен үй бүлөнү айкалыштыруу оңой эмес. Бирок ал аялзатына таандык мээрим менен кесипке болгон берилгендикти бирдей алып жүрүүгө болоорун далилдеп келет. Жыпара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Адинай Курманбек кызы, Теңир Тоо таңы.